Сынактан көп, көп эле жолу болду да. Мындай 72-жылдан баштап, 72-жылы алгач ирет келгенмин. Андан кийин 9-классты бүтүп, кайра келдим 8-класстын базасында. 10-классты бүтүп келип, өтпөй калып, кайра барып, айылда өзүбүздүн совхоздо иштеп жүрдүм, сүрөтчү, художник оформитель болуп. Анан аскерге кетип, аскерден 79-, 80-жылы келип, анан бир жыл даярданып, кой, балам дейт да, эми ушинтип эле окууга кайра кайра тапшыра бересиңби, өтпөсөң башка окуу жокпу? Биз көшөрүп эле сүрөт деген өнөргө кызыгып, аны эч убакта таштабайбыз. Ошону окушум керек, ошону билишим керек, үйрөнүшүм керек деп, кайра кайра эле көшөрүп, анан акырында ушул окуу жайына кирдим.